Саламатсызбы достор. Биз бүгүн өндүрүмдү жана кызматты башкаруу темасын үйрөнөбүз. Мындайча айтканда, product management. Эң жөнөкөй мисал. Сиз АТН-сиз. АТН катары сиз product manager болуп саналасыз. Сиздин жубайыңыз project manager болуп саналат. Ал эмесе сиздин балаңыз өндүрүм болуп саналат. Жана сиздин АТН катары эң негизги максатыңыз бул сиздин балаңыздын жолу сиздин өндүрүмүңүздүн ийгилиги. АТН катары сиз балаңызды докторго көрсөтөсүз. Баламдын эч жери ооруган жокпу? Керектүү витаминдин бардыгын жеп жатабы? Өнүгүүсү жакшы элеби деп докторго көрсөтөсүз. Ал эмесе менеджментте ушул докторлордун орун аткарган ментор деген кишилер бар. Бул ментор деген кишилер менеджментти көп билген, бизнести кыла алган кишилер. Ментор деген кишилер сиздин өндүрүмүңүздү карап эмне кылса болот жана эмне кылганын кереги жок деп айтып бере алат. Мына ушинтип сиз сонун өнүп жаткан үй бүлөсүз. Үй бүлө катары сиздин кайнатаңыз бар, кайненеңиз бар. Ал эми менеджментте бизде салык кызматы жана аудит кызматтары бар. Алардын эң негизги максаты сиздин үй бүлөңүзгө келип, бардыгы жакшы элеби, тамак ашыңыз барбы, бардыгын дарыны убагында ичип жатасызбы деп текшерип келишет. Алардын эң негизги максаты сиздин өндүрүңүздүн ийгилиги. Мына ушинтип жылдар өттү. Сиз эми сонун караган чоң атасыз же чоң апасыз. Сиздин балаңыз сиздин өндүрүмүңүз чоң балпайган күчтүү же жигит же чоң кыз болуп чоңойшту. Сиз болсо эми чай ичип отурган малыңыз келди. Эми сиз эмес, сизди сиздин өндүрүмүңүз баккан убакыт келди. Ошон үчүн сиз CEO деген кишини жалдап алсаңыз болот. CEO деген киши мындайча айтканда эң негизги аткаруучу директор. Ал киши деген сизди отургузуп коюп, сиздин өндүрүмүңүздү өндүрүп кете алган киши деп санасак болот. Бирок бул мына чоң ата болдум деп отуруп албаңыз. Бул андай эмес. Менеджментте же болсо бизнесте андай түшүнүк жок. Сиз менеджментте же бизнесте чоң ата же чоң апа болгондон кийин небереңизди, балдарыңызды көп деген небереңиз болот. Көп деген өндүрүмүңүздөр болот. Аны болуңуз баардыгын караганга убакыт керек. Аны үчүн көп деген CEO-лор жалдап аласыз, бирок эң негизгисин унутпаңыз. Канчага чыкпасаңыз да, канча жыл өтпөсө дагы сиз сөзсүз активдүү жашаш керексиз. Сиз сөзсүз үйрөнүш керексиз жана бүт өндүрүмүңүздөр болгон өндүрүмүңүздөрдүн баардыгын, балдарыңыздын жана небереңиздин баардыгын карап жүрүш керексиз.